Кетип атат, э. Ассаламу алейкум, туугандар! Биз азыр Хамза байкенин залына келдик. Буюрса, мындан ары ушул жерден машыгалы деп чечтик. Анткени бул жердин аурасы башка экен, туугандар. Биринчиден, өтө сонун, мына Арнольд сезет экенсиң. Анткени могу шаймандар байыркы, чын эле нукура, анын өзүнүн бир атмосферасы бир башкача экен да. Анан эң негизгиси, айтулуу бул штанга боюнча чемпион Молдодосовтордун залы экен. Жолдош байке ушул жерде азыр машыктыруучу. Жолдош байке, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Келгиле залга. Жеңи жок 42. Азамат келип атат. Жеңи жок 42 бул деген кольцевой, Көк Жар жаңы конушунда, ошол мечиттин бул жак тарабында болуп калат. Келиңиздер, кимде ким ушул тегеректе зал издеп жаткан болсо, чогуу машыгабыз, туугандар. Азыр мен да сиздер менен бир сыйра обзор кылып кетейин. Мынакей, туугандар, мынакей Жолдош байке өзү. Баа канча? 2000 сом бир айга. Машыктыруучугачы? Машыктыруучу албайбыз. Ошонун ичинде. 2000 сом берет экенсиздер да, машыктыруучусу ичинде экен. А мындай эч жерде жок, туугандар. Мынакей, өтө ыңгайлуу, подвалда эмес, мынакей, биринчи этажда. Бул жерде бокс менен машыксаңыздар болот. Мынакей, гантельный ряд. Бул жерде аэробика дейт, велотренажер бар экен. Анан могул жерде ресепшн, жана ошондой эле мына бүт группа мышцага, мына здоровье эшикке чыкса болот, таза аба, кислород мощный дегендей. Мынакей, раздевалка, душ, туалет бул жерде. Мынакей, бүт шаймандар мыкты экен, мыкты экен. Баягы Арнольдтор машыккан шаймандар да, мындайча айтканда. Азыр мен биринчи жолу келдим бул жерге. Жолдош байке көптөн бери бул жерде машыктырып жатат. Келиңиздер, туугандар, мага аябай жакты. Чогуу машыгабыз, иншалла.